Доктурга көрүнсөм, каным таза эмес экен. Канымды кантип тазалайм десеңиздер, ушундай расторопша деген бар, алтайский сорт. Эң бааланган расторопша да бул, алтайский сорт деген. Именно ушул канды аябай жакшы тазалайт, бооруга дагы аябай жакшы. Муну курс лечения болгону үч пачка ичесиз, бир айга жетет минимум. Болбосо 2 ай ичесиз, ага алты пачка. Аябай жакшы канды тазалап берет, боор үчүн табылгыс даба. Муну орустарда да аябай көп ичет, чай катары эле иче беришет алар. Ошон үчүн алардын көп боору оорубайт. Тилекке каршы, биз, кыргыздар, чайдан башка нерсени билбей калдык. Ошон үчүн боорубуз ооруп, бетибизге дак түшүп, кыйналып жүрөбүз. Заказ берем десеңиздер, профилге WhatsAppты калтырып коем, ошол жактан эле жазып, заказ бере бересиздер. Адресибизден алып кетебиз магазиниңерден десеңиз, Үмөталиева 89 адресибизден келип алып кетсеңиздер болот. Бишкек шаарында жайгашкан.